Ош жана Баткен шаарларында жаштардын лидерлик жөндөмү жана жарандык активдүүлүгүн өнүктүрүүгө багытталган бир кадам долбоору ийгиликтүү жыйынтыкталды. Аталган иш-чарага 2 шаардан 50дөн ашык мектеп окуучусу катышты. Биз буга чейинки Ош жана Баткен шаарларында 2 окутууну жүргүзгөнбүз 2 күндөн. Андан кийин тандоо турун өткөрдүк. Ош шаарында, Баткен шаарында азыркы учурда 24 окуучу беттешип жатат. Алар башында 50 болчу. 50дөн азыркы учурда тандалып келип, мындайча айтканда тең жарымы калды. Ошол жарымыдан бүгүнкү күндө ошол финалдык беттеште азыр беттешип жатышат. Бул жакта Ош шаарынан 6 команда, Баткен шаарынан 6 команда ич-ара мындайча айтканда азыркы өйдө жакта дагы оюндар жүрүп жатат. Булардын жалпы негизги эле максаты ошол долбоордун алкагында чемпион атануу болуп эсептелинет. Долбоор 3 этап менен уюштурулду. Биринчи этапта катышуучулар 2 күндүк окутуудан өтүп, дебат маданиятын, логикалык ой жүгүртүү жана эл алдында өз оюн айтуунун негиздерин үйрөнүштү. Мен бул дебаттык тренингке катышып, мен мынча айтканда өз оюмду мындай эл арасында так билдирүүнү үйрөндүм. Жана элдердин алдында тартынбай, жана кандайдыр бир ситуацияларга дайым даяр турууну, ошол эле маалда өзүмө мындайча айтканда ишенип, жана аргументтүү сүйлөөгө үйрөндүм. Бул тренингке катышуу жана мынча айтканда 2 күндүк тренингден өтүп, тандап алуу турунан өтүп, азыркы учурда Ошко келип, Ошто турда болуп турганым мен үчүн бул чоң сыймык деп эсептелинем. Бул жерде мен азыркы учурда өзүмдү сынап да көрсөм болот, мынча айтканда андан ары өзүмдүн навыктарымды өстүрүп, мындан да чоң ийгиликтерге жетишиме бул жол ачат деп эсептейм. Экинчи этапта окуучулар дебат оюндарына катышып, жалпысынан 25 команданын ичинен мыктылары тандалды. Финалга чыккан 12 команда акыркы беттеште күч сынашты. Баткен шаары менен Ош шаарынын эң мыкты деп аталган жеңүүчү командалары катышып жатышат. Бардык катышуучулар тема боюнча жакшы даярдыкта келишкен. Дебат оюн өтө жогорку деңгээлде өтүп жатат. Балдар өз оюнун жүрүшүндө балдар өз ойлорун так жана жүйөлүү негиздер менен жеткирип жатышат. Мындай иш-чаралар биздин келечек муунтун жаштарыбыздын пикир талашуу маданиятыны, логикалык ой жүгүртүүсүнү, аналитикалык жөндөмдөрүнү өнүктүрөт. Финалда Баткендин Акыйкат командасы баш байгени жеңип алса, Ош шаарынан чыккан Көкжал командасы биринчи орунду багындырды. Долбоор жаштарды өнүктүрүүгө багытталган. Уюштуруучулар мындай иш-чаралар мындан ары да ар кандай аймактарда улантылаарын белгилешти. Ордон, прогресс!